Калктын атасы Акы эң чебер чоң уста болот. Боз үйдүн уук керегесин, эшик түндүгүн келиштирип жасаган киши болот. Мыкаачы зулум бай манаптар Акы устаны кыйыктап, мойнуна салып 12 азый ат кун салат, үй ичин бүт сыйрып тоноп алат. Ач жалаңач балдары менен Акы талаада калат. Акыры кундан кутуларына көзү жетпеген Акы түндөп жумгалдан качып чыгат. Ала кийиз жуурканын, 4 жашар калыкты, бир тике талканын, байтеше керкич отун, эмеректерин Акы көтөрөт. Аялы Жийде 1 жашар баласы менен Орокбай ата энесинин артынан жүгүрүп жөнөй беришет. Конуп түнөп отуруп, Кетмен төбөнүн ничке сайына жетет, Курман дегендин жалпак тамына кирет. Акы уста экени ошол айылга билинет. Ошол убакта, дейт какем, мен Төрөгелди деген байдын атын багам, отунун жагам. Апам казанын асат, атам бизди багышка боз үйдүн жыгачын жасап тоодо жүрөт. Орокбай козу багат. Мен 8 жашымдан ат чаптым. Көпчүлүк элди көрүп чапкан атым Төрөгелдинин Кероос деген күлүк аты. Чапкан сайын байге бербейт. Атты мактап ырдаган ырчылардын ырын угуп, үйрөнүп алчу болдум. Эшмамбет, Жаңыбай деген чоң ырчылардын ырын угуп, өзүмдүн оюмдан да кошуп жамактап ырдачумун. Ак устанын уулу ырдайт бечара деп эл оозуна кире баштадым. Уккан жомоктор, кызыктуу сөздөр мага шык берди. Менин ырымдын көрөңгүсү алгач ушинтип башталды. Көп узабай апам өлдү. 3 жашар бөбөгүмдү кучактап жетим калдым. Атам үйгө кээде келсе, кээде келбейт, тоого усталык кылып кетип калат. Бөбөгүм ыйласа сооротуп, уйду өзүм саап, сүтүн бышырып, каймактатып, каймагын сызгырып, чөбөгөсүн энеме куран окутуп, келгендерге берем. Ошондо бек турган жетимчемди кучактап, энемди кошуп ыйлаганым. Аттанып кана үйгө токтобой айылга кетет атекем, алмадай бизди зарлатып акырет кеттиң, апакем. Азапты башка жиберген ажалдан о келген капекен. Жең алыскы жумгал жерде жок, жең аталаш тууган элде жок, ажал менен өлүмгө айла табари менде жок. Апа келе ыйларга келиниң менен кызың жок, балдарың көрүп турарга апаке басып кеткен изиң жок. Бой тарткан эстүү уулуң жок, боздогон менин айым мунун жок. Мен балапай турумтан, апеке, боорумду байлар туурум жок. Уулдан убай көрбөдүң, убайым сенин эй өлгөнүң. Балаңдан убай көрбөдүң, апеке, башыма кайгы өлгөнүң. Чырмалбай калдың ашканаң, чыркырап ыйлайт жаш балаң. Чын өлүмдүн күчтүүсүң, апеке, чырагын жетим ой таштаган. Үйүң бир калды тигилбей, үзүгүң калды бүгүлбөй. Үшкүрүгү таш жарып, апекең, үч жетим калды го түңүлбөй. Балдарыңдын баары жаш, ар кимдин көзүнө караган. Айласы кетти жетимиң, апекең, адам жок иштиң санаган. Апеке, жетимдериң жетилер жетилгенче кечигер. Жетимдерге боор, апеке, жер койну кантип ой чечилер? Апеке, карыбың жүрөт кагылат, кагылганча жабыгат. Калык бекиш Орокбай кайгырып күндө сагынат. Кайрат кылып туралык, кажан оокат кылалы ой, Арманай апабыз кайдан ой табылат? Деп Бектурганды кучактап, ботодой бостоп ыйласам, айылдагылар үнүмдү угуп, чогулуп, баары солкулдашып ыйлашты. Кыш айларынын биринде Токтогул Жанаалыныкына келиптир деп дүңк этип угулду. Көргөн элдер адамдан ашкан кыйын киши дешип машырканышты. Токтогул дегенде токтоно албай, ал кишини көрүүгө эл менен кошо Жанаалыныкына жөнөдүм. Жанаалы тегирменчи эле, үйүнүн ичи тышын курчаган элден кирүүгө жол таппадым. Элдердин буттарынын арасынан сойлоп үйгө кирип бардым. Токтогул чарчы бойлуу, өңү дандырдай кызыл эткел киши экен, кара көрпө, ак топчан, оң жеңин түрүп, комузду укмуштуудай кол ойнотуп чертип олтуруптур. Бозого менен бойлошкон элдин аркасында олтурат элем, Жанаалы мени көрө койду. «Ой, биздин калык бала ырчы, Токоңдон бир үлгү ала көр». Жүрөгүм оозума тыгылды. Алка шалка тердеп кетип, олтура калдым. Током комузун оңдоп күйлөп, булбулдай үнүн кубултуп ырдап жиберди. Көргөзгүлө көзүмө, ыраазы болсун сөзүмө. Чала болсоң өнөрүң, ыр үйрөтөм өзүнө. Ырчы болчу балабы, менден үлгүң алабы? Оюнда болсоң акындык орундай түпкү талабы. Ырчысы кайда босонун, көрмөккө моюн сосомун. Көлөкөдө калган бейм, көрсөтчү көзүн ошонун. Көтөргүн, балам, башыңды, бул көрүнбөй неге жашынды? Ырчы бала келди деп элең, укпадым элең атыңды, деп Токтогул ырдап кое берди. Олтургандар мени «Тур өйдө, Токоң учурашкын, Токомду көрсөм деп ээлигип жүрбөдүң беле?» деп мени жаалап калышты. Муундарым калтырап, мурдумдун суусу тамчылап, Карачеке деген аксакал бар эле, «Тур, балам, эч болбосо Токоңо бир көрүнүп койгун», — деди. Ордумдан тура, «Ассалому алейкум» деп, шашканымдан салам айтып ийипмин. Олтурган эл «Эшиктен эми киргенсиң» деп күлүштү. Токтогул күлкүчү киши экен, көпкө күлдү. Ошондо калтырап туруп Токоңо учурашканым. Ой, акын Токой, аманбы? Кушуң амандашсам, жаманбы? Айттыргың келди билгенче, акын калыбы балаңды. Ашыккандан, корккондон Токомон айтып турам эй саламды. Уктум эле даңкыңды уламалуу карыдан, Умрай журттун эй барынан саламдашып алдыңда. Токо, жүзүңдү көрдүм эй жаңыдан, топ жыйында эй таңшыган. Токтогул акын эле деп толкуган элдер сагынган. Аргымак аттай арыштап, ардубанга жүгүргөн. Колуңа комузу алганда, кубанып калдың, эл күлгөн. Үлгүңдү алып калсам деп, Токоң учураштым бүгүн мен. Жакырлык жабабы токунуп, жалчылыктай турамын. Жаш балапан күнүмдөн жамандыкка чыдадым. Жарганаттай балаңды, Токо, жакшы байкабы сынагын. Жактырсаң мени чыңагын, жакшы жолго көндүрсөң, боломго түбүң ынагың. Отун алып, от жагып, күл чыгарып, мал багып, жакырлыктан келатам көрө үчүн жалданып. Азыр башымды бош эмес, кара талдан малаймын, арасында жатамын. Ат байлаган сарайдын басып кетеди эрким жок, байдын көзүн караймын. Эптеп менин ырдатты элдин баары жемелеп, эсимди жаман оодарды, жол бербей көп эл тебелеп. Жакырдыктын айынан жан кыйналып, тер агып, оокаттын жайынды биле элек. 14 жашар баламын, оңолмок тилек бар, токоң орундалса талабым. Өйдө жок жерден кесигип, токоң өзүңө бергендей саламым. Жабыктырыпты үстүмө, жаба минди жаман тон. Өлбөсөм, өзүмө кетем деп ишенемин дей, тилек чоң басылбаймын. Ырдасам, босо салган жерлерге адиссиң деп ырдаймын. Аркараткан мергенге айтып ырдар алым жок, аштой берген элдерге атамдан ысык көрүндүң, акын токоң. Эй, келгенде бакыт, дөөлөтүң, ырыскы мартабаң бар жергеңде. Томуктай болгон балаңа токон берсең батаңды, топ жыйындаң шаңкылдап жасар бекем. Эй, капамды Токтогулдун, эй, шакирти, торгой калыктуу атансам, тобурчак минип, топ жарып, тонумду таштап жасансам, балапан куштай талпынып, канат күүлөп жүрөмүн. Жакшың айтканды киши жолукса, жалындай ысып жүрөгүм. Үлгү нускаң үйрөткүн, токо, мени чукул коштуп сүрөгүм. Олтурган эл дагы, током дагы ыраазы болушту. «Эртең менен келгин, балам», — деди. Эртең менен келдим. «Кийип турган чапанын кичиртип кийип ал, жетимчем», — деп мага током жонундагы чапанын берди. Ошондон баштап Токтогулдун жолуна түшүп, акындык жолго кадам шилтедим.